Бека Медиа каналынан пайдалуу кеңештер. Чындыгында көпчүлүк адамдар алтынды кооздук үчүн гана тагышат. Адамга кошумча көрүп бергенден сырткары, алтын организмге дагы бир топ пайдасын тийгизет. Ошону менен бирге эле анын зыян жактары дагы жок эмес. Андай эмесе, бул жолу алтын тууралуу сөз болсун. Ар бир кишинин организминде 10 миллиграммга жакын алтын болот. Анын жарымы сөөктөрдүн курамына туура келип, алардын ийкемдүүлүгүн камсыз кылууга жардам берет. Окумуштуулар бүгүнкү күнгө чейин организмдин күнүнө канча көлөмдө алтын керектерин иликтей албай келишет. Алтын суу жүрөктүн иштөө жөндөмдүүлүгүн жакшыртып, согуу ритмин калыбына келтирет. Ал үчүн алтын жасалганы идишке салып, үстүнө 2 стакан суу куюп, ал 2 эсе азайганча кайнатат. Анан алтын суудан күнүнө 3 жолу 1 чай кашыктан ичип туруу керек. Муундары көп ооруп, эс тутуму начарлап, кан басымы жогорулап, аба ырайынын өзгөрүшүн көтөрө албай, дайыма көңүлсүз жүргөн адамды дарылоодо да алтын натыйжалуу. Мындай жагдайда алтын жасалгаларын дайым дагынып жүрсө болот. Таза алтын микроорганизмди өлтүрүүдө, оору жаратуучу микробтор менен күрөшүүдө күчтүү каражат. Андыктан алтын тагынчактарды тери ооруларынан жабыркаган шартта тагынуу зарыл. Бул баалуу металл адамдын иммунитетин чыңдап, эс тутумун жакшыртууга жана артериялык басымды төмөндөтүүгө жакшы жардам берет. Атүгүл анын таасиринен организмдеги эпилепсия оорусунун таасири басаңдашы мүмкүн. Бул үчүн алтын жасалганы күн сайын бир убакта белгилүү бир мөнөткө чейин колдо кармап отуруу кажет. Алтындын депрессияны жоготуучу, стресске кабыл кылбоочу жана адамды өзүнө ишенимдүү кылуучу касиети күчтүү. Анан да мындай сапаттарды жаратууда башка жасалгаларга салыштырмалуу шакектин орду чоң деп айтылат. Муну колдонгон адам эң башкысы ишенүү менен жасаш керек. Таштар менен кооздолбогон алтын шакекти таза сууга салып, 1 саат тыныктыруу зарыл. Андан кийин шакекти чыгарбастан ал суу менен оозду чайкап, 15 мүнөттүк тыныгуудан кийин дагы чайкап отуруп, бул процессти 4-5 жолу кайталаса, мындай суу чыдаткыс тиш ооруну басаңдатат. Ошону менен бирге оозду жагымдуу чыттантып коет. Алтындын жардамы менен муундарда, омуртка тутумунда жана боордо пайда болгон ооруну да дарыласа болот. Ал үчүн таза алтын шакекти ооруган жерге коюп, улам ары-бери жылдырып отуруу керек. Омуртканы шакек менен жогорудан ылдый белге чейин сыласа, оорунун күчтүү табы кайтып кетет. Бул металл өпкөнүн, көк боордун, булчуңдардын иштөөсүн жакшыртат. Алтындын дарылык күчү көп болуш үчүн аны моюнга, кулакка тагынуу кажет. Алтындын жана анын куймалары медицинада туберкулез оорусун козгоочу бактерияларды жок кылууда жана химиялык жактан туруктуу аппараттардын тетиктерин жасоодо колдонулат. Алтын шакекти алсыздыкты сезип турганда тагынса жардам берет дешет окумуштуулар. Алтында сергитүүчү касиет бар болгон үчүн улгайып бараткан аялдарга жана жүрөк оорулары менен ооруган адамдарга оң таасир берет. Алтын нике шакегин тагынуу эркектер үчүн зыян. Алтын нике шакек дайым тагынып жүрүү эркектерге өтө зыяндуу. Себеби бул кымбат баалуу металлда убакыт өткөн сайын кычкылдануу реакциясы жүрүп, химиялык заттарды бөлүп чыгарат. Бул заттар эркектин жыныстык органдарына терс таасир тийгизип, сексуалдык алсыздыкка алып келет. Жыныс органдарынын туруктуу иштешине алтындын миллиграммга дагы жетпеген кычкылы таасир бере алат. Мындан арылуу үчүн колду бат-баттан жууп, шакекти дагы тез-тез тазалап туруу зарыл. Кызыктуусу, аялдын ден соолугуна алтын терс таасир тийгизбейт. Окумуштуулар аялдын гормоналдык жана жыныстык системасы сырткы козгогучтардан жакшы сакталган, ошондуктан металлдын кычкылдануусунун аларга зыяны жок деп түшүндүрүшөт.
алтындын организмге тийгизген терс таасири. Алтын бул жаатта бардык адамдарга бирдей таасир бербейт. Организмге жакпаган малда ал көңүлдү чөктүрүү, чачтын түшүүсүн көбөйтүү, тиштин абалын бузуу, боор, бүйрөктү оорутуу жана аллергия берүү менен таасир этиши мүмкүн. Мындай учурда сизге жогоруда көрсөтүлгөн терапияларды жасоого болбойт. Манжаны кысып турган шакекти тагынуу коркунучтуу. Тар шакекти сөмөйгө тагынуу остеохондроз жана радикулитти козгойт. Ортон манжага тагылган тар шакек атеросклероз менен гипертонияны, ал эми чыпалактыгы, 12 эли ичеги ооруларын козгойт. Ошондой эле түндөсү жатарда тагынчактарды чечип коюуну унутпаш керек. Колдун алаканы менен манжаларында 400'ден ашык активдүү точкалар бар. Алар түздөн-түз боор, бөйрөк жана жүрөк менен байланышта. Практика жүзүндө кээде дарыгерлер болгону оорулуунун шакегин чечип коюп гана баш оору жана уйкусуздуктан арылган учурлар кездешкен. Алтын жасалгаларды тагынуунун бир нече эрежелери. Илгерки замандан бери эле алтын байлыктардын символу катары саналып келет. Ал өзүнүн баалуулугу менен курчап турган чөйрөнүн көңүлүн бурдуруп, айымдардын сулуулугун бөлүп көрсөтүп турат. Бирок алтындан жасалган зер буюмдарыңыз канчалык кымбат жана өзгөчө болсо да, өтө эле ашыкча тагынып алуу аял затына сулуулук алып келбейт. Алтынды башка металдар менен айкалыштырып тагынуу сунуш кылынбайт. Мындай көрүнүш сиздин алтын буюмуңузду арзан көрсөтүп коёт. Ошондой эле аны күмүш менен айкалыштырып тагып алсаңыз, ал жарашык бербей калат. Алтын буюмдарыңыз көп болсо дагы, үйдө же көчөгө чыкканда 3 гана жасалга тагынууга аракет кылыңыз. Мисалы, сөйкө жана 2 шакек тагыныңыз. Андан көп болсо жарашыгы жок болуп калат. Ошондой эле жасалганын көлөмүнө жана формасына дагы көңүл буруу керек. Канчалык чоң болгон сайын, ошончолук алардын санын азайтып тагынуу туура болот. Алтын буюмдарга кошуп, түсү ар кандай болгон таш жасалгаларын тагынып алуудан алыс болуңуз. Эгер түстүү таштар алтын жасалгаңыздын өзүндө болсо гана жол берилет. Бриллиант, рубин сыяктуу таштары бар баалуу алтын жасалгаларды кечелерге тагынсаңыз туура болот. Ал эми жөнөкөйлөрүн күнүмдүк тагынуу үчүн тандаңыз. Жашы өтүп калган аялдар салмактуу чоң сөйкө шакектерди тагынса жарашат. Ал эми жаш кыз келиндер үчүн назик жасалгалар жарашыктуу келет. Зер буюмдар дүкөнүнө өзгөчө жаңы жасалгалар бат-баттан келип турат. Көпчүлүк айымдар кызыгып сатып алганы менен 1-2 жолу тагынган соң кутучанын түбүнө түшөт. Анткени аны кайка тагынарын билбейт. Ошондуктан зер буюм тандоодо бир гана кооздугуна эмес, ыңгайлуулугуна да көңүл буруңуз. Жасалгаңыз канчалык кымбат жана кооз болбосун, эгерде ал чийилип, формасын жоготуп же ташы түшүп калса, өзүнүн көрктүүлүгүн жоготот. Андыктан жасалгаңыз жалтылдап, ар дайым сизди кубантып турсун десеңиз, туура кам көрүңүз. Ал үчүн зергерге берип тазалатып, же үй шартында төмөнкүлөр боюнча өзүңүз тазалап алсаңыз болот. 1 стакан сууга 1 чай кашык жетиштүүчү каражат салыңыз. Бул сууга алтынды салып, жай отто 4-5 мүнөт кайнатыңыз. Андан кийин таза сууга жууп, жумшак кездеме менен кургатып арчып коюңуз. Тиш щёткасына бир аз тиш порошогунан сеп, алтынды жышып жууп койсоңуз, жылтылдап өңүнө чыгып калат. 2 аш кашык перекиске 1 чай кашык суюк самынды кошуп, үстүнө 1 стакан жылуу суу куюп аралаштырыңыз. Бул аралашмага алтынды 20 мүнөткө салып коюңуз. Кийин таза сууга жууп, кургатып алыңыз. Кымбат баалуу таштар менен кооздолгон алтын тагынчактарды тазалоодо кылдаттык менен мамиле жасоо зарыл. Мисалы, рубин, топаз, гранат сыяктуу таштар бийик температурага сезимтал келгендиктен, аларды ысык суу менен жууганы болбойт. Ал эми янтар, жемчуг, корал сыяктуулар кислота, шелочь жана аралашмаларды чактырышпайт. Ошондуктан
мындай баалуу жасалгаңызды сергерге берип тазалатканыңыз жөн. Алтын жасалгаңыз карайып кетпесин десеңиз, анда аларды күндүн нурунан алыс коюңуз. Ошондой эле үй жумуштарын жасаганда, баняга барганда жана тырмактагы лакты кетирген учурда браслет шакектерди чечип коюңуз. Пайдалуу кеңештер, кызыктуу маалыматтар биздин каналда. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.